Mına, bismillah. Бүгүн Mail.ru'dan сүрөттү же файлды кантип жөнөтүү жөнүндө үйрөнөбүз. Мына, сен emailingди ачкандан кийин мынаны написать письмо дегенди тандайсың. Анан кимге жөнөткүң келсе мынаны басасың. Адресная книга. Шуну бассаң, сени менен канча адам катташкан болсо ошолордун эмейли жазылып калат. Мына мисалы, сени тандайын. Мына. Анан мына добавить выбранный. Эгер баарыга жөнөткүң келсе мынаны басасың. Билдиңби? Мына. Мынаны бассаң баарыга жөнөтөсүң. Мисалы азыр сага жөнөтөбүз. Мына. Анан мынаны басасың. Добавить выбранный. Мунун мааниси бирөөлөрдүн эмейлдерини жаттоо зарыл эмес да. Анан мынаны басасың. Browse дегенди. Басып, мисалы сенин сүрөтүң эмеде да, флашкада. Мына My Computer дегенди тандайсың. Эгер сенин сүрөтүң мынал жерде болсо, desktop деп коет англисче. Мынал жерде болсо, мынаны тандайсың. Анан муну басып туруп, мындай кылсаң, чоңойтот да. Анан сүрөттү тандайсың мисалы. Мындай кылып, мисалы мына сүрөт. My Documents, бул эгер сенин сүрөтүң мынанда болсо, мына My Documents. Бул бир. Сенин сүрөтүң флашкада да сен мына My Computer дегенди тандайсың. Анан мына Хамидулла деп турбай, менин флашкамдын аты ошол. А сен Солих деп жазылып турат же кандай болбосун, ошону тандайсың. Мына Хамидулла дегенди, Солих дегенди тандайсың. Анан мына сүрөттөр. Ушуну тандайсың. Анан мындай кылып, эгер сенин сүрөтүң көп болсо, муну басып, мынаны тандасаң, чоңойтуп берип көрсөтүп берет да, кайсы сүрөт экенин тандайсың. Анан 2 жолу басасың. Мына, бүттү. Уже таяр болду. Анан мисалы салам. Мынаны жазасың. Кийин отправить дегенди басасың. Анан кетет. Ошол.